Фамилия өзгөртүрүш, тууганым, бул оңой иш эмес. Эрге тийип калса, эринин фамилиясын алып алгандар көп бизде. Кээде аялыныкын алып алгандар дагы бар. Ал жакшы эмес. Ар ким өзүнүн фамилиясына карыш керек болот. Фамилия өзгөртүрө турган эки нерсе: биринчиси, мына ушундай атасы нисбатын жокко чыгарып, бала менден эмес десе, ошол баланын фамилиясын апасына өткөрүп берет, сот өткөрүп берет, өзүң каалай албайсың аны. Бирөөлөр бар да, күйөө бала жаман чыккан болсо, кызын уруп койсо, алып келип алат да, дароо өзү өткөзүп алат. Эмне, күлгү ойноп туудубу кызың? Же жанагы букалар дагы жасалма салдырып алдыбы ичине? Акыры бирөөдөн расмий тууган го. Ал өтө жаман. Өзүнө каттатып алган деген сөз, кызың же сойку болду деген сөз, же күйөөсү сойкулук менен айыптады деген сөз. Өтө жаман нерсе бул. Анын фамилиясын өткөзүп эмне кыласың өзүңө? Аны көбү түшүнбөйт. Өткөзүп алам, өзүм багып алам, баладан башым чуркак болгон эмес. О, бага бер, миң жолу бак. Айылы менен кошуп бак. Бирок өткөрбө фамилияны. Экинчиси, жаман ат болуп калса. Бок басар деп коюп коет бирөө. Өмүрү бок баса, качан намаз окуйт бул? Бок басар, Күчүкбай, Итибай, дагы эмне аттар бар? Тезекбай, Бозогүл, мисалы үчүн. Астагфирулла. Аны бул алар өзгөртүш керек. Же жаман бир маани бере турган. Аларды өзгөртүш керек. Аны өзүңөр өзгөртө бересиң. Ага жаңы азан айткандын, жаңы акыйка кылгандын, день рождения, жаңы вечер кылгандын кереги жок. Жөн эле мен өзгөрттүрдүм. Мурда атым Бозогүл, эми мисалы үчүн Фатима кылдым деп жарыя кыласың, ушу менен бүттү маселе. Анан атың жакшынакай болуп атса эле, анан келип алып туруп Эшмат десе эле, келип, мен жок, мен деген Аббакыр кылам деп. Эшмат деген сөз Эш Мухаммад деген сөз. Эш Мухаммад деген сөз Мухаммадка эш боло турган, инс боло турган, ошол кыяматта пайгамбардын жанында жүрө турган бир адам болсун деген сөз. Ал сонун ат. Аттарын өзү түшүнбөйт, өзгөртө берет. Өзү кыргызга кичине эле илим жетишпейт да, кичине илим жетсе, Наргиза, Наргиза десе эле, нар, нар дегендин бардыгын тозок экен, сага нике жүрбөйт, астагфирулла, сен тозокко болосуң, а эмнеге десе, нарун деген сөз бар, бул тозок деген сөз. Наргиза дегени бул наргыз дегени. Нар менен нур түбү бир сөз. От дегенден алынган. Оттон нур чыгат, жарык чыгат. Ошого наргыз дегени бул нурлуу кыз деген эле сөз. Наргыз дегени нардуу кыз дегени, нартөө, нарлуу, барктуу кыз деген сөз. Кыргызча нар деген башка, арабча нар деген башка. Болбосо кыргызча жанагы бычак деген бар го. Арабчасы кыргызча уят сөз болот. Барып бирөөнү жыма кылып жибер деген маани. Арабча бычакты айтсаң уят сөз болот. Бирок аны арабтар колдонуп эле жүрө берет өздөрүндө. Алып кел жана бычакты, алып кел, бычактап бер деп коё эле. А кыргызча айтсаң, аны кыргыздарга уят болот. Ошол сыяктуу сөз. Ошого анан кийин чала молдо дин бузар кылып 2 күн дабатка чыгып алып эле нар дегендин баарын жокко чыгара берген болбойт. Ушундай суроо берди. Таксыр, бир таксыр. Кызым аты Наргиза, күйөө бала дабатчы, машаалла. Атын бөлөк өзгөртпөсөңөр мен үйлөнбөйм, бул тозок важип болуп калган ат экен деп атат. Мен айттым, ол чала сабатка кызыңы бербе дедим. Ого бербе дедим. Ого берсең азыр ушинтип кыйнаса, эртең андан бетер кыйнайт дедим. Аны азыр кете бер деп айт, жакшысы. Азыр кутулуп ал андан. Башка кантип айтыш керек?